Кутмандуу күнүңөр менен, саламатсыңарбы? Өзүңүздөр байкагандай эле, күндөн күнгө коронавируска чалдыккан жарандарыбыз көбөйүп жатат. Ошол себептен Билесиңби KG сиздерге масканы туура кийүүнү кайрадан сунуштоону туура көрдүк. Андыктан өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарга кам көрүп, маска тагынып жүрүүгө чакырабыз. Биринчи, маска тагынаарда алгач колуңарды жууп алгыла. Экинчи, масканы тагынып жатканда маска сиздин баардык жериңизди жабыш керек, ошон үчүн ыңгайлуу болуш керек. Үчүнчү, масканы мурунду ачып тагынбаш керек. Төртүнчү, масканы колуңар менен улам улам түздөп, кармалай берүүгө болбойт. Бешинчи, эгер масканы чечүүнү кааласаңар, алгач колуңарды жууп, андан кийин чечкиле. Алтынчы, масканы да туура чечиш керек. Масканын өзүн кармабастан, могул жактагы резинасынан кармап чыгарасыздар. Колдонулган масканы ыргытыш үчүн алгач желим целлофанга же болбосо үстү жабылган таштандыга салып ыргытуу керек. Мен жогоруда санап кеткен алты эрежени аткарып, өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарга кам көрүңүздөр.